Бишкекте велосипед жолдорун коргоого арналган вело жүрүш өттү. Акциянын катышуучулары белгилегендей, жөө жүргүнчүлөр алардын жолунда жүргөндүктөн велосипед менен тилкелерде өтүү кыйын. Иш-чаранын максаты Борбор калаанын тургундарын велосипед жолдорунда жүрбөгө чакыруу. Бул көйгөйгө көңүл буруу үчүн велосипедчиндер чапкан тизилип жүрүш уюштурушту. Манас проспектисинен ВДНХ-га. Андан ары Жусуп Абдрахманов менен Ылдый Чүй менен Манас проспектисине чейин келишти. Эске салсак, өткөн жылы Борбор калаанын муниципалитети Борбордун түштүгү менен түндүгүн бириктирген 20 чакырымга чукул узундуктагы велосипед жолун пайдаланууга берген. Велосипед жүрүп бараткан жол менен жөө адамдар 2-3 катар болуп жол бербей жүрүп алышат. Ошого каршы кичине түшүндүрүү иштери катары жүрүш болот деп ойлоп атам. Мэрия специально выделила линию для велосипедистов. Теперь следующий шаг, мне кажется, показать, что эти велодорожки должны работать. Эти велодорожки нарисовала мэрия для того, чтобы мы могли беспрепятственно передвигаться, безопасно, да, и комфортно, потому что на проезжей части это очень опасно.